Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын жалпы жылкы сүйүүчүлөрү, достор. Өзгөндүн атын тартабыз, туугандар. Өзгөндүн паскы Өзгөнүнөн Зафардын атын чыгарабыз. Бул чыгарылыш ушул өзүңүздөр көрүп тургандай, жакшы ат чыгат экен, аттын тыныгы чыгат экен, достор. Бул аттын азыр, достор, биз маалыматын алып берели. Зафар бул атты канча жылдан бери багат, улакка чабып жүргөн атым дейт. Анда эмесе, достор, биз менен бирге туруңуздар, аттын толук мүнөздөмөсүн сиздер менен чогуу көрөлү. Ат кандай экенин алдыдагы комментарийге жазасыздар. Эгерде баасы жаккан болсо, номерге чалып, Зафардын өзү менен сүйлөшүп, туугандар, бул жерде кашка кыргыз жылкысынын баасын чечсеңиздер болот. Биз анда баштадык. Зафарбай, ассалому алейкум. Саламу алейкум. Кей, укам, кандай, Зафар? Жүрөсүңбү, Зафар палбан? Бул, кудайга шүгүр, өзүң кандай? Жакшы. Атты багып атасыңбы? Багып атабыз теги. Жерде кашка атты жакшы багыпсың, атты, а? Жакшы багып. Бул атты качандан бери багасың, Зафар? Канча жылдан бери сенде? Бул атты бир жылдан бери бизде. Бир жылдан бери. Жашы канчада азыр? Жашы 2 асый. 2 асый. Мына, достор, бул ошондо таза кыргыз жылкысыбы? Таза кыргыз жылкы. А, Кыргыз жылкы. аралашма эмеси жок. Аралашмасы жок. Жок. Таза кыргыз жылкы. Бул негизи каяктан келген ат, Зафар? Бул негизи Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтан келген аттардан. Жалал Абадтын аты өзү күчтүү чыгат өзү, а? Жалал Абадта күчтүү аттар чыгат. А. Бул ат дагы күчтүү аттардын катарына киреби? Ооба, өзүнө жараша да. Өзүнө жараша. Кандай өнөрү бар? Багы бар. Улакка чабып жүрөсүң? Улак өзүм чабып жүрөм. Кириш чыгышы жакшыбы? Кириш чыгышы зор. Бирок атың жоон экен, а? Ат жоон, алды арты, мына туяктары, караңыздар. Атта айып жокпу, Зафар? Атта айып жок. Кудай баары жогу жакшы. Туяктары таза. Туяктары таза. Чуркашы, путунун, туягынын жеңилдиги кандай? Жеңил. Жылоологондо ушундай башты көтөрүп жылоолойбу? Башты көтөрүп, только алды келип. Кана, бери жылоотуп койчу. Мына, туугандар, аттын умтулуштары өзүңүздөр дагы хайда. Аха. Только добуш менен да. Камчылык колдонбойсуң? Камчы колдонбойм. Бул ат азыр багууда турабы? Кичине мындай кыска ушул жерде кое берсек болобу, болбойбу? Акылда турат бир эки. Бир эки жолу, а? Болуп атат, а. Ооба, бир эки жолу мындай кое берип көрчү. Мына, достор, аттын баскан басыктары, өзүн алып жүрүшү эң сонун экен. Куйруктар тике, жакшы багылган ат экен, достор. Жаныбар, жаныбар. Мындай аттар, менимче, туугандар, азыр ат издегендер көрсөңүздөр болот, көпкө турбай турган ат экен. Токтоосу дагы, а, Зафар, тормоздары, токтоосу жакшы экен, а? Тормоздары бар жогу жакшы. Оозу жеңил. Оозу жеңил. Орто ооз. А, ортобу? Өтө жеңилге кирбейт. Жок, эми орто. Үйүргө койдуң, койгон эмессиңби? Жок, үйгө койгон эмеспиз. Ушундай бастырчы, арка жагын бир чаткаяктарын көрөлү, түз бастыр. Мына, достор, көрүңүздөр. Такага жоошпу? Жоош, бар жогу жоош. Бери бастыр эми. Болду. Бою канча чыгат? Бою 1.60ка чыгып калса керек. 1.60ка жетип барат окшойт, а? Барат, а. Мына, достор, мен дагы бир салыштырып көрөйүн. Анча мынча чоң аттын үстүдөн чоң да. Мына, үстү тээп тиштеген өнөрлөрү жокпу? Андай өнөрлөр жок. Бар жогу жакшы, кудай. Бар жогу жакшы, а? Алам деген адам күйбөйбү, Зафар? Күйбөйт, күйбөйт. Күйбөйт. Баасын деле жеңил эле коем деп атасың. Баасы жеңил эле. Канча дейсиң, Зафар? Баасын 3200 деп атам. 3200 деп атасың. Кеми болот дедің. Эми болот. Алышабыз да. Жакшы, эң сонун. Ат төрт жолда катуу барат. Топко кириш чыгышы жакшы, а? Жакшы. Кайтпай турган. Жүрөгү бүтүн. Жүрөгү ток. Кана. Болду, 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 болду. Биягы жетет, биягы жетет. Ат башы катуу барат топ. Катуу барат, а? Жаныбар. Мына, бетонду урганда эле уже там берип коюш керек экен. Туугандар, мындай атты колдон чыгарбаңыздар. 3200 долларга баасы бааланды. Акырын бастырып койчу, Зафар, дагы бир. Бастыр. Мына, туугандар. Ат кандай экен, комментарий жазабыз. Жакса чалыңыздар, достор. Аттын үстү, кыскасы, анча мынча эңсеп жүргөн аттардан экен. Анда эмесе биздин көрүүчүлөр ушул баасы келишкен 3200 доллар деген аттын баасын. Анча мынчадан өтөт. Күлүктүү жакшыбы? Жакшы күлүктүү. Жакшы, атың жакшы экен. Мына, туугандар, жерде кашка по кличке. Кличкасы жок эле. Кличкасы жок эле, а дыйкандын аты экен да. Болду, бастырып кете бер. Мынасы, туугандар, ат кандай экен, комментарий жазабыз. Зафар, соодаңа береке болсун анда. Рахмат, ака. Ат эң сонун ат экен, достор, жетишиңиздер, чалыңыздар. Мына, туугандар, ат кандай экен, комментарий жазабыз. Зафар, бир көрсөтүүнүн аягында бир акыркы сөзүң болсо, бир сүйлөп койбойсуңбу? Акыркы сөзүм эми жалпы кыргызстандыктарга ушу келип аткан айт майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Рахмат, өзүң да айтың менен. Рахмат, ака, баардыгыңар сак саламат болгула. Кыргызстаныбыз тынч болсун. Рахмат. Ошо эле, эмне дейбиз эми. Сен дагы, кудай кааласа, ат үстүндө жүрө бер, Зафар. Майли, рахмат, ака. Рахмат. Мына, туугандар, баарыңыздардын келе жаткан айтыңыздар маарек болсун, достор. Көрүшкөнгө чейин.